Негизеле эмнеге жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деген сөз дагы бекер айтылган эмес. Өзүнүн кесибин сүйүп, өзгөчө бир өнөрдүн ээси жана дагы таланттуу инсан биздин төрүбүздөн дагы орун алып калды. Аны менен тааныштырууга шашылбасак болбойт. Себеби агайымдын колундагы аспаптары же болбосо колдонгон буюмдары мени абдан кызыктырып жатат. Ал ким десеңиздер? Өзгөчө конок кыргыз мамлекеттик цирктин артисти, болгондо да өзгөчө оригиналдуу соло жонглёрчу, президенттик стипендиянын ээси Кайрат Тилеков бизде конокто. Саламатчылык, Утман таң, 5-чи канал жана ошондой эле биздин 5-чи каналдын телекөрүүчүлөрүн баардыгыңарды Утман таңыңыздар менен. Негизи эле сиз өзүңүз тамада эмессизби? Жок, баардык эле ошондой өзүбүздүн искусство чыгармасында жүргөндө, элдин алдында жүргөндө, сүйлөгөндө да бир гана ойногонду гана эмес, ошол учурда сүйлөгөндө гана да билиш керек экен. Ошон үчүн мындайча айтканда, орусча айтканда красноречивость жакшы орноштурганга аракет кылабыз ар дайым. Эң жакшы. Искусство жаты. Циркте жумуш негизи канчада башталат сиздин жумушуңуз? Эми биздин жумуш мындай эрежелерге бөлүнгөн. Эртең менен жаныбарлар, түштөн кийин акробат, жонглёр, гимнасттар болот. Эртең мененки болсо азыркы учурда жаныбарлар. Негизи эле мындакей сонун бир формаңыз менен келипсиз, анан дагы эртең менен турганда эле кандай көнүгүүлөрдү жасайсыз? Негизи эле көнүгүү жасайсызбы? Албетте, менин эртеңки негизи циркте болгон машыгуум саат 10 башталат. Мен комусту дагы декабрь айынан бери кармай элек болчумун, анткени азыркы учурда дагы циркте башка чыгармачылык менен башка жакта өнүктүрүп башка номер ачып аткам. Ошондуктан бул комузумду көптөн бери кармай элекмин. Бүгүн силердин алдыңызда да кармап ойноп берейин. Башка чыгармачылык деп калдыңыз, башка ошо эмне менен алектердүү комузуңуздарды? Эми ал менен бул жерге алып келиш абдан оор болуп калат. Аны бир гана цирктен же мындай чоң пространстводон көргөзбөсө ал ролла болла деп коет. Мындай тоголок цилиндр болот, ошо тоголок цилиндр бири бирине коюп бешөөнө алтоону чыгып кетесиң. Ал коркунучтуу эмеспи? Мисалы үчүн ден соолугуңузга зыяны тийбейби? Башында үйрөнүп атканда кулаадым, тырмалдым, ич ай жаттым, анан кайра көндүм. Эми орусча айтканда искусство требует жертв, аракет кылып атабыз, иштеп атабыз. Эми башында көнүп алгандан кийин баардыгы кудайым буюрса жакшы болот деп ойлойм. Колуңуздагы кармап турган комузду кадимки эле чертилген комуз дейин десем башкачараак. Салмагы кандай? Негизи эле бул эмнеден жасалган? Эмнеден жасалганын өзүм деле ойлойм ачыгын айтканда, анткени мен устатым жасап берген. Устатым кыргыз мамлекеттик циркинин эмгек сиңирген артисти. Союз учурунда ошо 86-жы жылы өзү гимнаст болчу, абадан 6 метрден кулап анан травма алгандан кийин циркти таштай албай эмне кыларын билбей анан Кыргызстанга келип анан ошо комузду ойлоп чыгып, комуз менен жонглировать этип цирктин тилинде комузду алып чыгып анан ошол өнөрдү алып чыгып 2012 жылдан бери мени менен алектенатат. Ушуга кызыгууңуз кайдан башталды мисалы? Эмнеге акробатиканы же болбосо ар түрдүү жанакындай трюктарды ошолорду жазып тандаган жоксуз? Жакшы суроо болду. Негизи айтканда мен циркте 5-чи классымдан беримин. 5-чи классымдан башында акробатикада заниматчумун, акробатикада машыгуу залына. Андан кийин кандайдыр бир учурларда ошо акробатикадан белден травма алып, анан акробатикадан тыштап жонглирование кетишип мага дагы ушундай болуп калды. 2012 жылдан бери ошо комузду ойноп келатабыз. 5-чи класс деп калдыңыз. Мисалы үчүн 5-чи класстагы балдар 12-11 жашта болот. Албетте. Кандайча сиз келип калдыңыз? Же болбосо ата энеңиз да ушул тарапка жакынбы? Албетте, негизи мен үй бүлөм баардыгы эле искусство тарабында, байкем консерватория, Куренке, бүт баары эле ушу искусство тарабында өткөн. Менин именно менин ошо слух менен голос чогушун циркке кетип калган. Мынакей ата энеңиз дагы айтып калдыңыз искусствонун адамдары деп. Негизи эле ошо чыгармачылыкта кандай ошол өнөргө аралашкандан бери жетишкендикке жетип алдыңыз? Кандай жетишкендиктерге жетише алдым. Өзүңүздөр айтып өткөндөй, президенттик стипендия деген ушунун аркасынан көптөгөн мамлекеттерге ушул бир ушул искусствонун аркасы менен көптөгөн фестивалдарды ушул комуздун аркасы менен алдым. Мындайча айтканда искусство чыгармасынын цирк жагын алганда эч качан өкүнбөйм. Өкүнбөй деп калдыңыз. Мен дагы ошол бир канча күн мурда, ай мурда бир ошол циркте эмгектенген бир эжекебиз менен да маек кылганбыз, анан дагы айтып калды. Башка жака сынактарга болобу чыкканда каражат жагын көпчүлүгүн өзүбүз төлөйбүз деп. Ошол жагы кандай болду? Мисалы үчүн башка сынактарга барып атасыз. Эң биринчи ушул Волгоград шаарына барганда жарым финансын цирк жарымын Министерство культуры алып спонсировать этип берген. Андан кийинкилерим болсо биз
Андан кийин өзүбүздүн жөнтөгүбүз тандап калдык. Эми өзүбүздүн жөнтөгү сал убакта иштейбиз. Ата эне бир тууган баарын жардам менен барып келет. Келиңиз анда көптөн элди күттүрбөйсүз. Өнөрүңүзгө дагы күбө болобу? Албетте келиңиздер. Ушундай сонундагы бир өнөргө күбө болдук анан сизди көрүп жатып ушу кумуз колунан ыргып кеттиңиз. Кайсы убакта түшүп кетет деп мындай биз да сизге коркуп аттык да. Кайсыл жерге барып камыл айналасам дагы ошол жерде менин комузумда магнит бар же жип бар деп ойлойт. Андан эмесе ушул 5-чи каналдын телекөрүүчүлөрүнө сиздер менен бирге же сиз болсо чогуу ойноп көрүп албетте албетте мен да аябай абайлаңыз мен биринчи көргөзүп берейин сиз мени кайталап көрөсүз мейли мейли келиңиз эгер уруксат болсо мен музыкамды эле э Ага. Корпомо. Аябай жакшылап карап албайм ба? Ой, ла, оңго соло, оңго соло. Мындай көтөрөбүз. Сиз коркуп турбайсыз, качпаңыз. Жок, мен качкан жок, качпаңыз. Мен мынчалык кыйратпасам дагы, мен көтөрүлө баштап турайынчы азырынча. Опа. Эки жакка кетсиз. Келис, да, бежал. Был на репетиции лучше. Да, бирай плакор, или? Ара-ара, или мама? Он был салон, как трагали. Кичине кыйынчыраак болот да, мына отурбалы атайын үйдөн отурбалы. Сиз алып көрбөсүз келиңиз, сөз көрүңүз. Сиз көрүңүз. Эсине чоо ойноп көрөйүн, э? Так, кармай бериңиз. Ойло, ушундай эле. Оңой экен. Мындай мен оңой экен. Эсиптешиңиз ойнобой болгон, бирок сиз ойнодуңуз. Сизге бара келди. Эми мен башка жака да чакырып берсеңиз болду. Мындай өнөргө көбөлгөнгө чоң рахмат сизге дагы. Мынакей ушундай сонунда өнөрдүн дагы ээси болгонуңузга чындыгында биз дагы кубанатабыз. Өзгөчө бир таланттардын бири десем да болот. Алыстан мындай кесиптешип бар. Кечирип коюңуз. Мындай эки жыгачты алып эле комузду оңой көрүнө берет экен да анан кылган ишке келгенде кыйынчылык туудурат экен анан канча убакыт үйрөндүңүз 3 жыл десем жаңылбайм 3 жылда 3 жылда тамакты деле бышырганда жейсиң го
3 жылда бышып қалған деп айтсам болады. Толық бышып қалған. Четвергі же сахнаға же манежке мен шығам, мен іштем, мен елге көргөзөм деп қалған кезім 3 жыл болды. 3 жыл. 3 жыл болды. Негізі эле ушул цирк дүйнөсүн аралашканыңызга канча жыл болды? Ошондой 12 жашыңызда болсоңуз, мен сиздин жашыңызды сурагандан уялып эле анан кийин канча жыл болду? Азыркы убакта 25-темин. Быйыл 25-ке чыгам, октябрь айында. Ошондо өзүм деле эсептеп көрмөкмүн. Негизи эле менин эсимде бар, ушу 5-чи классты бүткөндөн кийин каникулга барганмын, ошондон бери цирктемин. Ошондо бери жагы эле 13-14 жыл. Декабрдан бери баягы комусту читап, башка нерсе менен алектенип жатат десе, башка жаңы бир чыгарма чыккан. Көптөн бери кармай элексиз, кыйынчылык туудурган жокпу азыр? Жок, кыйынчылык туудурган жок. Мен өзүм Кытайда гастроль болчумун, контракт менен Кытайда иштеп жүргөндө күнүнө 4 жолу, 5 жолу иштечик. Негизи бул жерде көргөзгөнүм 20%ын көргөзсүн деп айтсам болот. Албетте цирктен ушундай комуз анан мен менен тең чоң комузум бар. Финалда калабыз, финалга ошол керек. Башында калпактар бар, калпактын образына жазылган. Ошо менен баштап жаңыртып атканда комуз коюп, анан чоң комуз коюп кетем. Ошону менен күнүнө 5 жолу иштеп аткан ал жерде деле түнкүсүн болсо Кыргызстан менен сүйлөшөсүң, Кыргызстан менен сүйлөшүп атып убактым бар өткөт, эртең менен иштешке кетип калат. Көзүн жумганы, анан музыканы күтүп турасың, музыканы башталар менен кеттиң. Негизи эле Кытай деп калдыңыз, качан келдиңиз? Барып эле калабыз, ноябрда келгем. Мен да ошо келип алганыма абдан сүйүндүм, анткени ноябрда келгем. Цирк жагынан болсо Кытайда сезон ноябрда бүтүп, февралда башталат экен. Мен февралда кайра кетишим керек болчу, тыгынтып калып ноябрда келип алган жакшы болду. Мен менен иштеп жүргөн балдар биз биякта эле калабыз деп калып калышкан. Мен биякта кой той топурлар бар деп келе берген. Негизинде тойлор башталып атат. Анан кандай дагы алдыда көптөгөн мисалы алдыңкы сыйлык тарды ээлеп келе атасыз, анан алдыда ушундай чоң-чоң конкурстарга катышуу пландарыңыз барбы, чет өлкөлөргө чыкканга? Азыр эми чет өлкөгө чыкканга план коюш мындайча айтканда оор болуп калды, анткени Кыргызстандын виза боюнча проблема көп болуп атат. Биздин азыркы учурда кайсыл жака приглашение келет, биздин циркке келиштеги алар бияка посольствого жүрүп атат, бияктан посольствого виза ала албайбыз, же кыйынчылыктар болот, же биздин мамлекет жак кыйынчылыктар. Визадан эле калып калып атабыз көбүнчө. Виза берген жака албетте иштегенге, контракт менен иштеп келгенге, барып келгенге пландарыбыз абдан көп. Бирок эми именно конкурс, фестиваль жагына азырынча жок. Жакшы. Мына ушул жогоруда эле айтып кеттиңиз, калпакты дагы чагылдырат депчи. Анан кыргыздар баягы эме эмеспиз да, эмне үчүн калпак деген, баш кийимди ойноп атат, комуздосо минтип атат деп. Ушуларга көз караштыктары кандай болду негизи? Буга чейин мындай критика деп коет го. Критиканы уга элекмин, чындыгын айтканда ушуну калпактайт, бирок калпактын образында эле да, өзү башкача. Биз калпакты коебуз, жазылышы албетте совсем башка орусча айтканда. Менин өзүм устатым Чыңгыз Айтматовдун алдында выступать этиптир. Циркке келип Чыңгыз Айтматов анан эгер ошол комуз калпак туура эмес болсо ал киши деле айтмак. Туура эмес. Бирок ал киши ушу комузду чертип ойносопостон эки таяка салып ойноп элге таанытканга деп туруп алып кол чапкан дейт менин устатыма. Анан ошондон кийин мен дагы деп калгам. Деп ойной берсем болот экен деп. Айта турган болсо ал киши деле айтмак. Биздин улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов. Чет өлкөдөн сунуштар түшөт да, мисалы сизге как мындай да айтканда контракт. Анан баягы виза менен кыйынчылыктар болот дейсиз да, ошол сунуш берген тарап силерге виза менен жардам бербейби? Жардам берет, визаны алар төлөп берет, визага алар приглашение жиберет. Болгону бул жактан, биздин мамлекет тараптан, мисалы үчүн азыркы эле учурда штат курал десек, Америка Кошмо Штаттарына Трамп визаны жабып атат. Эмнеге дегенде биздин паспорттун биометрикасы алардын суранычы боюнча дал келбейт депчи. Эми ошондой эле учурлар көп болуп атат. Ошол себептерден? Ошол себептерден. Шенгенске виза алайын десең дагы ал жакта өзүнчө рабочий виза биз алганда дагы 6 ай 1 жылга алабыз, алар болсо транзиттик кылып 1 ай 2 ай эле бере алабыз деп ошондой. Мына ошол сиз 5-чи классыңыздар менен ушул дүйнөдө жүрөсүз э, ушул цирк дүйнөсүндө жүрөсүз, анан комуздан башка негизи эле ал жактан башка дагы эмне менен алектенесиз? Негизи эле Кыргызстаныбызда азыр бир жумуш менен чектелип калуу өтө оор.
Чындыгын айтсам, бир эле ушу цирк жамааттандамын азыр. Эмне үчүн дегенде бактыма жараша үйдүн эмгичиси болуп калыптырмын. Ата энемдин алдында бардыгы даяр деп коем. Эгер үйдүн ортосу жолусу болгондо анда 4-5-6-7-8 тармакты бир кармамак болуш керекмин. Анткени биздин кыргыз элинде азыркы биздин жашоо турмуш оорураак дегендечи. Үй алыш, машина алыш, бутка туруш үчүн көптөгөн жумуштарга иш аракет кылыш керек. Азыркы учурда бир эле мен цирк жамаатында цирк кыскасын өнүктүрүү багытындамын. Сөзүңүз улай мындай суроолор отурат. Барын даяр деп койгом деп калдыңыз. Үйдүн кичисимин деп калдыңыз. Анан дагы апаңыздын колун узарткандагы келинди да даярдап койсоңуз керек. Ал кайсыл дүйнөдө болушу керек, же болбосо ал да цирк багытында болушу мүмкүнбү? Цирк багытынан алыс эле кылайын деген өзүмдүн чечимим бар. Анткени цирк бул болото, цирк дүйнөсүнө аралашпай эле койсо экен депчи. Анткени кыз кишиге цирк цирк искусствосу негизи эле туура келбейт. Бул менин жеке оюм. Эгер менин кийинки учурда дагы кызым болуп калса, цирктен алысыраак кылганга аракет кылам. Албетте, эгер уулум болуп калса, циркке аралаштырганга аракет кылам. Эмне себептен мага ушул кыз кишилерге? Кыз кишилерге эмне себептен? Негизи эле искусство тармагы дин боюнча алып келгенде кыз кишиге туура келбейт. Ал келди ташыгычен. Мен өзүмдүн таятам дагы чогон, комуз черткен, комуз чапкан, комуз жасаган таятам. 5 уул 6 кыз болчу, менин мамам эң уулусу. 5 уулуна тең комуз жеткен үйрөтүп, 6 кызына да бир дагы музыканы комуз жеткен үйрөткөн эмес. Кыз кишиге аралаштырган эмес, анткени бул нерсе уулардын жолун жолдоп. Уулардын жолун жолдоп. Анан өзүмдүн деле көз карашым ал нерсеге туура келет. Кыз кишинин искусстводон алысыраак эле. Чындыгында ар бир жумуштун артында оорчулуктар бар, кыйынчылыктар бар. Кээде ыйлайсың, кээде сүйүнөсүң, кээде өзүңүз айткандай ооруп жатып каласың. Эң оор жаракат алган учуруңуз канча жашыңызда болду эле? Жана эмнеден? Мен эң чоң ооруп калган ушул бел менен эле кыйналганым акробатикада жүргөндө. Аны айыктырдым, буюрса жакшы бар иншалла. Ошол жаңы номер зотону деп жаңы эле айтып кеттим. Ошол номерден кулагам буттун ортосунда чашка деген болот экен. Ошол чашкадан турмам. Ал эми кайра-кайра кулай берип, кайра-кайра сындыра берсем ал ойнок болуп калат экен. Анан кийинки последствиясы абдан эле начар болуп калат экен. Ошондуктан азыркы учурда ошо 3 ай жаттым. До конца айыктырып, анан шашпай кылайын. Бүт баарын өз ордуна коюп алып туруп. Эми азыр акырындык менен машыгып атабыз. Кудай буюрса азыркы учурда баары жакшы. Кулансам дагы туура кулаганга аракет кылам. Туура кулаганга десе. Бизде цирктен биринчи мындан туура кулаган деп эсеп. Сперва научись правильно падать деп. Анткени туура кулансаң эч жериң сынбайт, эчтеке болбойт. Бүт баары жакшынак айыл болот да. Башында үйрөнүп атканда ар кайсы нерсени ойлонуп жүрүп кулаганы унутуп каласың. Кулаардын алдында дагы билесиң, мындайча айтканда чувствовать этесиң да. Капталган чейин. Капталган чейин. Азыркы учурда кулансам да туура кулан. Менин уже устатым айтат. Кулаганды үйрөндүм, ошон үчүн сүйүнүп атам. Ошол себептен көп жаракат албайсыз. Анан кандай гана жаракат болосун, деги эле баягы кээде жеңил жаракат же колуңузду тилеп алсаңыз деле эненин жүрөгү тилингенсейт да. Анан баягыдай оор жаракаттарды алганда энеңиз, апаңыз жөн эле койчу балам, башка жагынан эле кетчи деген учурлар болдубу? Барып эле кой, ал жагын окубай эле кой. Башында баштаган. Андай учурларды эсимде деле жок. Трамп алган эми искусство требует жертв деп коюшчу. Эртеге түзүлүшүн айтып коесуң. Сиздердин баягы дииңиз окшойт. Алар баягы ата энем негизи эң алдыңкы ата энем негизи дем күч берген ата энем да. Баягы балам муну кыл, муну тигинти жөн жатпа, жөн иш кылба, бир нерсени аягына чык, бир нерсени бүтүр, көргөз, колуңан келет, аткар, ошону деп эң дем күч алдыга сүргөн ата энем да. Чоң рахмат. Анан дагы бүгүнкү темабыз тууралуу да сурай кетпейби эле? Албетте, бүгүнкү темабыз баягы эмне себептен ушул кесипти тандап калдыңыз? Анан өкүнбөйсүзбү деген теманы алганда ар бир келген коноктон биз баягы мындайча айтканда өз оюн угалы алды дегенбиз да. Сиздин оюңуз? Буга чейин дагы айтып келдим. Комуздун аркасынан көптөгөн мамлекеттерге барып келдим, көптөгөн жерлерде көрдүм, көптөгөн нерселерди алдым. Эгер цирк тарабын мен тандабасам булундай жерлерге барат белем, көрөт белем, кандай адам болот элем азыркы учурга чейин мындайча айтканда белгисиз, бирок мен эч качан өкүнбөйм цирктен тандаганыма. Эгерде жаралуу кайрадан жаралуу мүмкүн болуп калса, дал ушул кайра эле ушул өнөр тандамаксыз? Албетте тандамакмын, бирок ал учурда мени цирк алат беле билбейм. Бирок сизди мындай карап турсам, биздин кесиптешибиз деле болсоңуз болчу да экен.
Сіз үшін сұрап қалыңыз, неге дегенде мен өзім қырғыз мамлекет, Бибісара Бешеналі атында қырғыз мамлекеттік искусство университетінде оқып біткөм. Ал жақта очно 5 жыл оқығам, ошол жақта сэндвич, сэндвижение, бүт сөз әрекеттің бары ошол жерден өткөмсөм, бүткөнүмө да 3 жыл болуп кетти мындай эсептесем. Көптөн бери мен телевидениеларга келип маек куралек болчумун, сиздерге чоң рахмат. Анан студенттик күндөр эң таттуу, кызыктуу күндөр дейт. Бир мындай эсте калган күлкүлүү окуялар болсо, таттуу мүнөттөр болсо. Сиз 5-чи класстан бери кирсеңиз, анан ай звезда болуп кетти да. Ушундайчылар болду эле, жылдыз болуп кетти деп. Мен биринчи курска келгенде эле айткан, звезда келди депчи. Эмнеге десем, коркуп ойлобой 5-чи курста тиги отличный культурный болуп бүтөсүң деп. Эмнеге десем, биринчи курста звезда болуп келесиң, экинчи курста заслуженный, экинчи курста народный, үчүнчү курста заслуженный, анан 5-чи курска барып, анда эле маданияттын мыкты кызматкери болуп каласың. Эмнеге дегенде жашоо турмушту ошондой түшүнөсүң дейт. Чын эле. Ага чейин өзүңөр айткандай жылдыз образын кармап жүрө бересиң депчи. Мен да башында көңүл бурган эмесмин, бирок чындыгын ойлоп келген ошондой эле экен. Негизи эле мына ошол көптөгөн мамлекеттерге чыктым деп калдыңыз. Кыргыздын комузун алып башыңызда калпак түшпөй форма э ооба ичине түшүрүлгөн. Анан да ал жакта сөзсүз түрдө кызыктуу окуялар болбой койбойт. Ошолордон болсо айтып берсеңиз, кандай эсиңизде калган учурлар болду? Эстеп көрүш керек экен. Волгоград шаарына барганда ушунда комуз ойноп, анан сахнага чыгаардын алдында бир жакта өзүмчө машыгып аткам. Анан бир орус келип эле сурап калды. Это же балалайка токтогула деген. А откуда, значит, это балалайка токтогула? Эң кызыктуу жерим ошол болгон, анткени Волгоград шаарында орус Кыргызстанды билбейт. А көрсө биздин ошол токтогулдун чыгармаларын өзүнчө окуп да көрүп да билип да көрүптүр. Ошондон кийин анан мен комузумду көрүп этажы балалайка, по-русски да можно сказать балалайка, биздин тил менен айтканда комуз түшүндүрүп кеткен. Эң жакшы. Анан баягы мына түшүп кетет деп сурашпайбы? Баягы сиз үчүн эл алдында чыгып атасыз, чоң чоң сахналарга чыкканда кандайдыр бир толкундалар болот да, анан ичиңизде баягы түшүрө албасам экен, же болбосо жакшы ойносом экен, ушул өзүм көптөн бери даярданган өнөрүмдү эл алдына жакшылап тартууласам деп аткан учурда баягы ичте ар түрдүү толкундалар болот да. Анан колуңуздан түшүп кетет э. Ушундай учур болду негизи эле. Албетте андай учурлар көп эле болгон. Мисалы үчүн чоң сахнадан чоң чуркайсың. Чоң чуркаганда комуз ойноо, мен жалгызмын, элдер андан көп. Групповой номерлер бар биздечи, 4-5 алар болсо 5-өнө карап отурат, мен жалгыз, элдин баары мени карайт, бир элдин баарын өзүмө тартып алышым керек, тартып алыш үчүн баардыгына чуркаганга жетишим керек, бутун жерге тийип. Ошондо мисалы үчүн мен 8 миң успай эткенде 10 километр чуркаганда чарчап калам. Анан ошол учурда аягында, ортосунда кулап калат, түшүп калат, андай нерселер болот. Бирок менин устатым айтканда дыханияны туура кармаганга да үйрөн дейт да. Дыханияны могул жерден дыханияны кое берип эс ал, бул түрүк, жеңил түрүк, ушул жерден кармап дыханияң эс алып, кичине эс алып ал, анан тиги түрүккө даярданасың. Ушундай жерлер бар, ошолордун баарын туура кармасаң эле кулаганга аракет кыласың. Анан мен эң негизи өзүмдүн мындайча айтканда оор түрүктөр бар, кулайт. Кулайт деп атканым алардан кулабай, анан жеңил түрктөрдөн кулапат. Чындыгында ар бир иштин артында оорчулук, негизи эле кызык эмгек жатат эмеспи? Анан дагы мынакей ушундай убактыңызды бөлүп биздин келип сонун маек куруп бердиңиз. Чындыгында ооба, анан дагы сизге эркин микрофон, сизди Кыргызстаныбыздын баардык булуң-бурчу көрүп жатат, саламдарды узатсаңыз болот. Мен буга даярданбаптым. Баардык кыргыз элиме тынччылык, молчулук жана ошондой эле дүйнө жүзүн каптап келаткан коронавирустан Аллах таалам өзү сактасын. Баардыгыңарга ассалам алейкум. Чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз. Иштериңизге ийгилик. Мынакей жаңыдан жаңы бир чыгармаларды, жаңы ролдорду жаратып келатыптырсыз цирк жаатында. Ишиңизге ийгилик, ийгиликтер эле коштоп жүрсүн. Балдын коорундарды, байгелерди ээледиңиз.